Arvanızlar, 2023 yılın 24. yılında Kırgızstan'da energetika tarmağında özgöçü kırdaal rejimi kiргизилди. Жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Документ Нарын дарыясындагы суунун аздыгына, энергияны керектөөнүн өсүп жатканына, электр кубаттуулугунун жетишсиздигине байланышкан таң кыстыктан чыгуу боюнча чараларды көрүү үчүн иштелип чыккандыгы айтылган. Кыргызстанда энергетика тармагында өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Тийиштүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Документ климаттык чакырыктарга, Нарын дарыясына суунун аз киришине, энергияны керектөөнүн тездик менен ашыкча өсүшүнүн шартында генерациялоочу кубаттуулуктун жетишсиздигине байланышкан энергетикалык кризистен чыгуу боюнча шашылыш чараларды көрүү максатында иштелип чыкты. Жарлыкта өзгөчө кырдаал режиминин мөөнөтү 2023 жылдын 1 августунан 2026 жылдын 31 декабрына чейин деп белгиленди. Чындап эле электр тармагында таң кыстык болуп жатканын, андыктан баарын үнөмдөө зарылчылыгын энергетика министри да өз интервьюсунда баса белгилеген. Бүгүнкү күндө ошол таң кыстыкты жоюу үчүн şu özgöçö кырдаал киргизип атат. Ошол биздин энергетика министрлигине биздин урматтуу президенти Садыр Нургожоевич ушундай тапшырма берип атат. 26 жылга чейин ушу 3 миллиард киловатт-саат таң кыстыкты жоюшуңар керек. Энергетиканы үнөмдөшүбүз керек деп жаткан учурда УТРКнын кеминде майнинг фирма мыйзамдуу иштеп, өлкө экономикасына салым кошуп, жергиликтүүлөр жумуш орун менен камсыз болуп жатканы тууралуу материал жарык көрдү. Нашей деятельностью мы начали заниматься. Биз 2022 жылы июлда криптовалюта боюнча чыккан мыйзамдын алкагында расмий сертификат алып иш баштадык. Майнинг ферма жайгашкан жерден тарта бардык уруксаат документтерибиз бар. Өндүрүштү курууга 600 миллион сом инвестиция жумшадык. Жумушчулардын 90% жергиликтүү тургундар. Дүйнөдөгү абалды талдап, Кыргызстанга санарип технологияларды жайылталы деп чечтик. Азыр күн жылууда өзүбүздө өндүрүлгөн электр энергияны алып жатабыз. Суук түшсө Казакстандан импорттолобуз. Ал боюнча келишимибиз бар. Бул майнинг ферма отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу департаментинин тизмесинде ири керектөөчү катары кирген. Энергетика министрлиги киреше табуу максатында күн жылуу мезгилде ток алууга уруксат берген. Экономикабызга эбегейсиз салым кошуп жаткан майнинг ферма деген эмне деп көпчүлүк карапайым калкта суроо пайда болду окшойт. Биздин журналисттер бул жааттагы эксперт Данияр Акматовго суроо узатышкан. Майнинг деген сөз бул мисалы үчүн блокчейн бул жөн эле баягы информация сакталган жер, база данных деп коет. Анан блокчейнде криптовалюта бар, биткоин мисалы үчүн. Майнинг ферма деген сөз ичинде мындай аппараттар бар. Интегральный схема деп коет, ASIC деп. Бир аппарат ASIC немеден түзүлөт? Эки жактан магнитный вентилятор деп коет. Ал бир жактан муздак шамал кирет, аркасынан уже ысык шамал чыгат 80 градуска чейин. Ортосунда немелер бар, микросхемалар бар, анан кийин 3 плата бар, ар биринде радиатор, алар ошол иштегенде кызыйт. Кызганда ошол вентилятордан муздак шамал кирип, муздатып, анан ысык шамал чыгат. Ошол аппарат блок питаниясы менен кошо 3 киловатт жейт. Ал деген сөз 3 аристон же болсо 3 холодильник. Эксперттин пикиринде ортомчулук кызматты аркалаган майнинг компаниялар электр энергиясын эбегейсиз көп пайдаланат. Муну Азаттык медиасы дагы өз иликтөөсүндө фактылардын негизинде айтып берген. Кемин шаарынын жогору жагында туш тарабы бийик тосму менен курчалып, кадам сайын камера орнотулган бул жерде виртуалдык миллиондор айланып, бир жылдан бери майнинг ферма иштеп атат. Криптовалюта чыгарган ишкана мамлекеттин электр энергиясына туташып, Кыргызстандагы эң ири керектөөчүлөрдүн сап башына чыккан. Апрель айындагы маалымат боюнча бул майнинг ферма алтын казган Алтын Альянстан, ТНК Дастан заводунан, миңдеген киши иштеген Алкан базарынан да көп энергия колдонгон. Дал ушул иликтөөдөн кийин коомчулукта, айрыкча социалдык тармактарда катуу талкуулар башталды. Элдин көңүл чордонун өзүнө бурган бул тармак боюнча президентибиз Садыр Жапаров да үн катты. Айтмакчы, социалдык тармактын активдүү колдонуучусу, өзү оппозицияда жүргөн мезгилде андагы бийликке карата катуу сындарды айткан, Азаттыктын чыгарган материалдарын өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу элге жеткирүүгө салым кошуп келген Ажообуз а дегенде эле Азаттык медиасы жакшылык үчүн иштебей тургандыгын жар салды.
Азаттык өлкө ичинен эч качан жакшылык издебейт. Жалаң жамандык издөө менен алек болушат. Буга бүткүл кыргызстандыктар күбө болдуңар. Бир ишти түшүнүп түшүнбөй туруп эле сындай бергенден, жалган маалыматтарды тараткандан алыс болушса жакшы болот эле. Толук маалыматың жокпу? Ал ишке мурдуңду тыкпа деген сөз бар. Азаттык көчөдө жүргөн түшүнүгү жок адамдарды сүйлөтө калып эле, элдин башын айлантып видео материал таратаардан мурда министрден сурап алса болмок. Эми мен толук чечмелеп айтып берейин. Биринчиден текейден арзан эмес. Эң кымбат баа менен 1 киловаттын 500 сом 04 тыйын менен Кемин районуна майнинг ферма курганга уруксат бергенбиз. Себеби Кемин подстанциясынын күч кубаты жетет. Экинчиден жайдын күнү бизде электр энергия толук жетиштүү. Ал түгүл ашып калат. Эч бир жакка сата албайбыз. Ошондуктан энергетика системасына пайда түшсүн деп нагрузканы көтөрө алчу участокторго уруксат берип жатабыз. Эгер кыштын күнү кыйынчылык келе турган болсо, 3 ай токтотуп коебуз. Калган 9 ай бою иштей беришсин. Аны отурлай энергетика министрлиги азаттыктын иликтөөсүнөн кийин майнинг компания келишимден баш тартканын, мындан ары Казакстандан ала турган болгонун айтып чыкты. Министрликтин экономикасына чоң жоготу кылдыңар. Мына бүгүнкү күндөн 1 августтан баштап бул компания келди да, эй, силер бизди иштетпейт экенсиңер. Биз инвестиция салып атабыз. Мамлекетке 40 миллион НДС төлөдүк, сага 480 миллион төлөдүк, андан тышкары 185 миллион дагы алып келген оборудованияга төлөдүк. Мамлекетке эле төлөп атабыз биз. Деп туруп мына бүгүн 1 августтан баштап бул азыр казак компаниясы менен келишим түзүп туруп менден кетип калып атат. Мен азыр болгону, если буга чейин 500 сом 04 тыйын алып атсам, мен азыр болгону 23 тыйын алам транзитке эле. 480 миллиондун ордуна мен 17 миллион сом эле таап калам эми. Анын эмне кереги бар эле да? Ошонунчу. Бул мындай эле жөнүндө сөз болуп атат. Биз душман эмеспиз. Жок, кеп ачыкта эмес. Булар айтып атат да. Бул деген инвесторлор да. Чындыгында эле алардын тагырагы майнинг ферманын кыргыз мамлекетинин энергетикасын пайдалануусу экономикабызга канчалык таасир тийгизет? Казак бордошторго алдырып кийин өкүнүп калбайбызбы деген суроо менен экспертке кайрылганбыз. Мындай компаниялар солар коюп баягы мамлекеттик электр тармагына кошулуп электр сетке анан иштеп жаткан бул аябай чоң зыян алып келет. Биринчиден элибизге. Ал деген сөз подстанциялар иштен чыгат. Сеттер бардык мисалы үчүн оборудованияга амортизация деген сөз бар. Алар определенный бир убакыт иштегенден кийин уже иштен чыгат. Бирок алар аны төлөгүсү келбейт. Немелер, подстанциялар кызыйт постоянно. 30 мегаватт бул аябай чоң неме. 30 мегаватты мындай түшүндүрүп берейин. 30 мегаватт бул 12 000 үй бүлө. Ошо бир фермасы. Если Казакстандан электричествону алса, булар эмне бул жерде отурушат? Казакстанга барып иштербей. Булар Казакстандан албайт электричествону. Эмне үчүн? Казакстанда 12 сом деп уктум 1 киловатт саатына. Анан кийин ал деген сөз невыгодно. 12 сомдон алгангачы мен баягы эксперт катары айтайын, баарын санап чыктым. Ооба, биз да президентибиз өз интервьюсунда баса белгилегендей, билбегенден кийин мурдубузду тыкпайлы дедик. Бирөөнү актоону, кимдир бирөөнү жактоону көздөбөй, тактоо үчүн гана материал даярдалды. Эки тараптын тең жоонуксаң жүйөлүү деп ойлончудайсың. Бирок так чындыкты убакыт өзү көргөзөр. Болгону бизде өткөн жылдан бери иштеп келе жаткан майнинг ферма тууралуу бул убакка чейин эмне үчүн бардык нерсе ачык болот деген өкмөтүбүз ооз ачкан эмес. Сөзсүз эле журналисттер иликтеп чыккандан кийин айтылышы зарыл беле деген собол жаралды. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрөт. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, анда Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз болот. Анан да лайк басып сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүштүрүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлери аркылуу билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.